Камаздар урматтуу көрүүчүлөр, бүгүн Кыргызстанда 2010 жылы Оштоо болуп өткөн кандуу окуяларга 14 жыл болду. 10 май күнү эскерте кетсек, Оштоо улуттар аралык, этностор аралык жаңжал чыгып, анын жыйынтыгында көптөгөн адамдар курман болгон жана жараталган. Бул окуя боюнча териштирүүлөр ар кандай жыйынтыктарды берген. Биз бүгүн ушул окуялар жана анын азыркы күнгө калтырган сабактары жөнүндө сөз кылмакчыбыз. Бул үчүн бизде конокто Төлөйкан Исмаилова, укук коргоочу, Бир Дүйнө Кыргызстан кыймылынын жетекчиси. Саламатсызбы Төлөйкан айым? Саламатчылык, Перизат, саламатсыздар. Алгач эле ушул 2010 жылдардагы окуяларды, 2010 жылдагы июнь окуясында окуялардын негизги себептерине мындай көз чаптыра турган болсок, ошол убакта убактылуу өкмөт болуп, мындай Кыргызстанда бийлик дагы кичине аябай алсызыраак болчу да. Анан негизи бул окуяны алдын алып кандайдыр бир көрө билгенге мүмкүнчүлүктөр бар беле ошол күндөрү? Перизат, бул суроо көп кыргызстандыктарды жана эксперттерди жана эл аралык деңгээлдеги ушул алдын ала алуу ушундай бир иштерди адамдарга жаман таасирин тийген ушундай кесепеттер кандай болгон жана сиз айткандай сабактар кандай болгон деген маселени бүгүн аябай жакшы мындай бир кылдаттык менен ойлонуш керек да. Ошондо дагы биз дайыма мындай кыска мындай бир түшүнүк менен кабыл алат экенбиз анын баарын тең. Анткени ошол эле сиз айтып аткан 2010 жылдагы кесепеттерин 3 комиссия изилдеген. Ошонун ичинде эгемендүү да комиссия болгон, эл аралык комиссия болгон, күнүн баштаган баягы финляндиялык билесиздер да эксперт. Ошондо биз баякы кайгы менен ушундай бир терең түшүнүп болуп аткан иштерди, бирок азыркы мезгилде ушул 14 жыл өткөндөн кийин мындай жакшылап анализди жасап көрсөк, негедир кыргызстандыктар эгемендүүлүктү кандай алдык деген маселени дагы жакшы талкуулай элек экенбиз. Биз ойлойт экенбиз бир 32 жыл болду эгемендүүлүккө деп, бирок кандай культура калыптанган саясий деңгээлде? Эмне үчүн бүгүнкү күндө ушундай журналисттер, мамлекеттик эмес уюмдар ушундай жапа чегип атканда, оппозиция эмне үчүн жок деген да маселе болуп атат да бүгүн. Бирок ошондо дагы мындай тарыхыбызды карасак, эгемендүүлүктү кандай келди, биз ошол грузиндердей 20 жаштагы жаштар грузиндер ошол убакта совет мезгилинде тике туруп айткан, биз грузинче гана сүйлөйбүз, орусча сүйлөйбүз деп 20 жылга кетишкен түрмөлөргө. Же болбосо ошол эле кырым татарларынын тагдырын карасак, Мустафа Жамилев агай 20 жыл түрмөдө отурду ошол совет мезгилиндечи. Ошондой бир чоң мындай бир жабык жана ушундай бир доминаторство менен системага каршы туруп эгемендүүлүктү талап кылышканда ошол майда элдер, чоң элдер ошон үчүн эгемендүүлүктүн сапатын жана баалуктарын аябай баалап, ошо журналисттер, мамлекеттик эмес уюмдар, башкалар жапа чеккенде, негедир саясатчылар, элита чыгып туруп мындай жакшы улуттук форумдарды жасап, же болбосо ошондой эле 10 жылкы трагедияны мына бүгүнкү очердин иликтеп келе жатышат. Мен ушул 3 жыл мурун, 2 жыл мурун, 10 жыл болгондо дагы жакшы бир академияны окутан эксперттер, биздин белгилүү эл аралык уюмдар жакшы китеп чыгарганда анын сабактары конфликттер эмнеден чыккан депчи. Ошондо изилдеп көргөндө саясий жактан дагы толгон токой иштер топтолгон депчи ошол мезгилдечи. Же болбосо экономикалык жактан эмне үчүн бир уч гана бийликке келген адамдар, ошондо да үй бүлөлүк кландык системанын адамдары жана негедир ОПГ ушунчалык саясатка кийлигип кеткен да, жана ОПГнын аркасы менен мына бүгүн ачык болуп атат. Ошол бийликке келген адамдар өзүнүн
ушул байлыктарын сактатып жана мындай элге маалыматты да бербей, бизнес жака дагы кийлигиштирбей көбүнчө биздин кыргызстандыктар мигрант болуп кеткен Россия жана башка мамлекеттергечи. Ошон үчүн мен айткым келет, бир четинен дагы ушул 2010-жылкы окуялар жакшы териштирилек жана мыйзам ченемде ушундай канча ушул эле официалдуу түрдө прокуратура айтып атканда 500 жакын адам жапа чекти, мынакей каза болду, канча адамдар жоголуп кетти, мына бүгүнкү чейин табылбаган үй бүлө издеп жүргөн адамдар бар. Эмне үчүн ушундай болду деген нерсеге биз кыргызстандыктар ушундай бир улуттук программа кабыл алып атат жарандык боюнча, Кыргызстан жараны дегенчи. Бирок ошондо дагы жакшы жактары бар, бирок элге сиңилек да, анткени эл түшүнүш керек үчүн аны ылыйрактан баштап ошол эле ошол айыл өкмөтү менен, ошол жергиликтүү конуштар менен, жергиликтүү эл менен, активдүү лидерлер менен, ошол эле жергиликтүү бийлик менен жакшылап ар бир жети дубан ар башка өзүнүн спецификасы бар да. Ошон үчүн мен айткым келет, 2010-жылдын сабактары аябай зор биз үчүн жана жакшы карала элек, мыйзамдуулук келе элек. Мынакей мисалы, эгер буунун тепкичтеринде каралып ушундай изилденип аябай 2010-жылы ушул укук коргоочу өзүнүн иш убагында ушундай фактыларды толуктап анан ушундай бир ачык айтып айткан мисалы ошол эле Азимжан Аскаровдун чечимдери бүгүнкүгө чейин ишке ашыра элек. Мен аябай ыраазымын бийликке, анткени былтыр биринчи жолу Франциядан айтты 75 жылдык болуп атканда ушул буунун декларациясы 75 жылдык болуп дүйнө майрамдап атканда ушундай кемчиликтер жана Аскаровдун иши бүгүнкүгө чейин карала элек деген дагы Мырза Байсалов айткан жана эмне үчүн каралган жок деп изилдеп көрсөк бүгүнкүгө чейин мыйзамдар кабыл ала элек. Ушундай буунун чечимдери болсо биз кандай аны ашырабыз, кандай компенсацияны беребиз? Аялдар, мисалы бир аял бар түрмөдө, аябай зордук көрүп мына бүгүнкүгө чейин ушул справедливость уюму ал аялдын кейсин бууга чейин жеткирип, бирок ошондо дагы гендердик акыйкаттык боюнча түшүнүк жок. Ошон үчүн бүгүнкү депутаттар, ошол эле түшүнбөгөн официалдуу чиновниктер эмнегедир мындай бир сабатсыздыктан дагы жана мыйзамдарда үчүлүштөрдү дагы мындай бир ажырымдарды азайтпай кайта дагы жаман мыйзамдарды инициатива кылып демилге кылып ачат. Мисалы азыр ушу жана клевета же болбосо ошол эле калп айтуу ушундай бир функция министерство культурага эч бир мындай шайкеш келбейт. Бирок ошондой эле министерство адилет министрлигинде шайкеш келбейт да. Мисалы калаа кандай ал деген ушундай гумандуу институт келип МПОлорду жектеп мыйзамга силер давайте чет мамлекеттик агент болгула деп, бул деген вообще анда таптар конституцияны тепсеп атышат да. Ошон үчүн 10-жылкы ошол мындай бир аябай конституцияны бузуп жана мыкаачылык менен иштелген криминалдык иштер бүгүнкү чейин мыйзам ченемде ачык боло элек. Анан сиз айтып кеттиңиз, буга 3 комиссия түзүлгөн деп. Биз билебиз кайсы бир комиссияны, ошол эле жогорку кеңеш тарабынан түзүлгөн комиссиянын жыйынтыгы жогорку кеңеште каралып, кандай талкууларды алып келгенинчи. Бирок ошол эле учурда башка комиссиялардын жыйынтыгы кандай чечимдерди чыгарды эле? Мындай кыргыз өкмөтүнө кандай тармакта иш жүргүзүү боюнча кеңештер берилди эле бул комиссиянын чечимдеринин жыйынтыгында? Сонун суроо ошол эле комиссиялардын экспертизаларын жана ошол сунуштарын жакшылап карап көрсө, ошол 3 комиссия түзүлгөн өкмөт демилгеси менен Роза Исакова менен баш болуп депутаттар, анан ал убакта экс омбудсман Акунда болгон, же болбосо карама каршы болгондар ушу эгемендүү эч бир жака мындай бир тартпай мыйзамдуулукту алып келгенге аракет кылган укук коргоочулар да болгон. Ошонун ичинде
ушул өкүрүүлү кандай болгон, ушундай кризистик мезгилде деп кылым шамыдагы Норвежский Хельсинки комитет менен өз көздөрү менен көрүп туруп ушундай бир сунуштарды, аябай жакшы сунуштарды берген өкмөт иштетиш керек жана акыйкаттыкты кандай алып келиш керек деп. Ошол эле эл аралык федерация Париждеги биздин ушул мүчө болуп Адилет уюму Чолпон Жакупова, Азиза Абдрасулова кылым шамы жана биздин уюм Бир Дүйнө Кыргызстан мурунку граждандар коррупцияга каршы центр. Биз ошол убакта аябай күчтүү башынан өткөргөн ушундай конфликттерди жакшы эксперттерди чакырып миссиясы болгон. Териштирип көргөндө ошол мезгилде айтып атканда дагы Мырза Байболов ошол эле өкмөттүн мүчөсү катары айтып берген кайсы жерде соттор чечилген. Анткени эгемендүү сот жок да. Ошол кимдин кабинетинде кимди кандай жазалаш керек деп көрдүңүз бү кандай болгон ушул кризистик мезгилде. Ошондо эгер жакшылап көрсөңүз бир 10 чакты сонун кеңештер болгон. Тилекке каршы ал кеңештер мисалы эгемендүү сот кандай түзүлүш керек, эмне болуш керек, реформа жасаш керек, депутаттар кандай мамиле жасаш керек жана ошол эле болгон окуяларды кандайча изилдеп аягына чейин экинчи ошондой трагедия болбосун дегенге бир да бутак бийликтин жакшы көңүл буруп бүгүнкүгө чейин чечимди чыгара алган жок да. Бул аябай өкүнүчтүү. Анткени мен айтып атпаймынбы, эгемендүүлүк кандай келди жана ошол элдин добушунан келген чиновниктер 3 бутак мисалы ошол эле сот бутагы же болбосо ошол эле администрация президента бутагы же болбосо ошол эле жогорку кеңеш 3 бутак да бири бирине кийлигишпей ошондо да тең салмактуу болуп адамдардын тагдырларын мыйзам ченемде мыйзам иштегенге жардам бериш керек болчу. Тилекке каршы азыркыга чейин кландык система жана мынакей көрүп атабыз азыркы мезгилде кандай группалар мындай бир майданында экономикалык же болбосо ошол эле тиги саясий майданда күрөштөр болуп адамдарга аз көңүл буруп атат. Эгемендүү соттун реформасы болбой атат. Эгер да реформа эгемендүү сот реформасы болбосо жана баякы күнү да айтып кеткенбиз милиция же болбосо ошол эле ККБ кызматкерлери ККНБ да реформа жасамайынча эч качан акыйкат Кыргызстанга келбейт жана сабактар эч качан пайда алып келе албайт. Анткени эч качан адилеттүү чечимдер мыйзамсыз же болбосо адилетсиз системада иштей албайт да. Ошон үчүн бүгүнкү күндө системада суусап аткан жана эл да күтүп аткан жакшы реформалар болуш керек. Ошондо реформаларды кандай кылабыз дегенде ошол аксы сабактары мынакей 10-жылкы сабактар ошол өкмөт кандай иштеген эмне үчүн бүгүнкүгө чейин тирешип атышат, эмне үчүн Дубайга чейин барып жарашып атышат, эмне үчүн күнөөлөрдү таба албай атат, эмне үчүн кландык система ушунчалык кол салып адамдардын өмүрүнө жана байлыгына, байлык деген бул элге таанылуу да ушул акыйкаттуу бийлик боло албай атканы бул деген ушул акыйкатсыз чөйрөдө азырынча жакшы орун ала элек деген чөйрөдө жашап атабыз да өкүнүчтүү. Ошон үчүн бүгүнкү күндө сот бийлиги жакшы чечимдерди чыгарбай атат. Анан негизи бул маалыматтарды карап отурсак 2010-жылда болгон окуялардан азыркы бийлик келгенден баштап алар ошол иштерди кайрадан ачкан. 2010-жылдагы жалпы эле улуттар аралык этностор аралык кастык боюнча анан ошол иштерде азыр дагы да мисалы былтыр кармалган, анан 1 жыл мурун 2021, 22, 23 жылдары ошол 2010 жылдагы окуялардын катышуучулары деп киши кармалганда, бирок ошол эле учурда бул окуялар мындай бир эл алдында алып чыгылбай эле кандайдыр бир талкуу болбой эле болуп атат да. Анан ушул нерселерди алып карасак азыркы күндө бул тергөөнүн ачылышы канчалык туура, ал тергөөнүн жыйынтыктарына канчалык ишенсек болот, анан негизи эле бул мындай бир иштин жыйынтыгы барып кандай болуш керек да. Себеби дегенде биз билебиз, бул ушунчалык чоң каргашалуу окуядан кийин элдердин мындай калыбына келүүсү бул көптөгөн мындай бир ар кандай поколениялар деп коет э, ошол муундар өтүш керек да бул жара ордуна келиш үчүнчү. Жыйынтыгы кандай болуш керек сиздин оюңузча? Эми биз ушу кыргызстандыктар эгерде
жакшы эле кыйноолорду жүрдүк, ар кандай табигый дагы, саясий дагы, башка бир кесепеттерден өтүп атабыз. Мурунку доор, жаңы доор дегендей. Бирок ошондо дагы мени аябай өкүндүргөн убакыт кетип атат да. Эгер убакытты азыр тез жанакы срочный скорый помощь барго, ошол аябай жакшы эффективдүү иштесе адам тирүү калат да. Ошондой эле Кыргызстанды ушундай бир саясий эркиндик керек да, саясий дем болуш керек. Жалгыз киши эчтекени чече албайт. Жалгыз кишинин эч качан бир один поле не воин деп коет илгертеден беричи. Ошон үчүн аябай сонун команда болуш керек. Бирок аны айтыш үчүн сөзсүз түрдө бийликте отурган чоң тепкичтеги бийликтеги адамдарыбыз, президент, спикер жана башкалар чогулуп алып туруп, чыныгы элибизге реформа жасайлыкчы деп, ошо реформаны жалгыз эмес, ал деген консультация, баары даяр. Керек болсо мынакей ошондой отчетторду карап көрсө жакшы эксперт кылып, ошол эле венецианский комиссия, ошол эле кыйноолорго каршы буу дагы сонун эксперттер бар. Эч кимди күнөөлөбөй, бирок топтоп жана ачык сот аркылуу чыныгы мынакей бизде сот орноду, бул эгемендүү сот, бул деген эч кимди мындай күнөөлөй албайт деп, ошондо дагы ошол эле сиз айтып атпайсызбы, следовательдерди. Эмне следователь? Ал жабык МВД, жабык ГКНБ болуп атат да, баягы эле эски менталитет жана эски иш болуп атат. Азыркы мезгилде эл интернет ачык, башка мындайки ар кандай маалымат аркылуу үйрөнсө болот өзү да укуктук жагынанчы. Керек болсо бууга кандай арыз жазыш керек, ар бир адам үйрөнүп үйдөн отуруп эле жазып койсо болот. Көрдүңүзбү? Ошон үчүн азыркы мезгил таптакыр башка, пандемиядан кийин таптакыр башкабыз биз. Көрдүңүзбү? Анткени биз ушунчалык трагедияларды башыбыздан өткөрдүк да, жана бийликке ишенбей ошондо дагы бийлик кетип калган да, отпускага, билесизби, баягы парламентте кетип калган, президентте кетип калган баары тең. Ошон үчүн тагдырларыбыз ушунчалык, кандай деп айтсам, кейиштүү жана адамдар, бүгүнкү күндө активдүү адамдар жекече маалыматты да алып, жекече инструменттер менен пайдаланып коргогонго адам укуктарын. Анткени адам укуктардан башка эчтеке менен иштете албайбыз да акыйкаттыкты. Ошон үчүн мен ойлойм, азыр мезгил келди Кыргызстанга ушул жакшы жети дубанды чогултуп, ушундай бир жакшы бир талкуу форумдар болуш керек. Сөзсүз түрдө эле баягы 2005 жылкы да эмес, башка бир баш, анан канга кан дебеш керек. Анткени биз азыр аябай акылдуубуз, ошондо да кечирип көп нерсени, бирок түшүнүп, ошондо да адамдар түшүнөт да, мындай жасабаш керек деп. Ошон үчүн байыңкы күнү ошол эле студенттерге чабуул койгонда мен көз алдымда ошол окуялар болду. Анткени ошондойдон башталганда ош окуясы дагы 2010 жылы, ошондой эле рейдерство менен, ошондой эле захват менен, ошондой эле кыздарды коркутуп, жала жаап, калп айтып, моякта мындай болуп атат, тиякта болбой атат деп. Анан эң негизги ушул отчеттерди караганда биздин журналистика аябай эгемендүү жана акылдуу болуш керек. Мен дагы бир жолу айткым келет, анткени принциптерге таяныш керек. Анткени маалымат таратканда менин досум жок, менин душманым жок деп айтыш керек. Кайсы жерде мыйзам бузулду, ошол аркылуу изилдеп иштесе бүт элге пайда келет. Көрдүңүзбү? Ошон үчүн журналисттерге дагы ошол мезгилдеги аябай сунуштар чоң болгон. Анткени журналисттер дагы саясатчыларга кошулуп, кийин парламентке да келишти. Тияк бияка аябай саясат менен алек болуп, керек болсо ушул конфликт күчөгөнгө жана конфликт болгондон кийин дагы ачыкка баары чыксын дегенге эч кандай жакшы жардам беришкен эмес. Анткени бирөө Роза Исаковну жакшы көрүп алды, бирөө Текебаевди жакшы көрүп алды, бирөө дагы бирөөнү, ушинтип коом аябай ажырап жана акыйкаттыкты иштеткенге адамдар жана институттар, ошол эле журналисттер аз болуп калганда, мына бүгүнкүгө чейин ошонун кесепеттерин биз башыбыздан өткөрүп жана бизге ушундай бир чабуул жасап атканы чиновниктер көнүп калышканда. Анткени орустар айтат, безнаказанность деп. Эгерде ошол эле чиновник отуруп кылмыш кылса, эч кандай күнөөгө албаса, ал экинчи жолу ошондой кылмышты мындан да чоң жана аябай жаман жасайт да. Анткени уже көнүп калат,
акчага баарын сатууга салат депчи. Ошон үчүн журналисттерге дагы жерде сонун рекомендациялар бар болчу. Бийликке жана ушул этникалык, этнический, полиэтничный Кыргызстан деп коет, 100-гө жакын майда улуттар бар. Тагдырлар ар кандай, анткени аларда Сталин режиминде келип калган, ал да изилден элек, көрдүңүз бү, бардык архивде көбүнчө жатат. Ошон үчүн биз жаш мамлекетпиз, 31-ге чыккан, бирок уже ушул 31 деген, 32 деген жакшы жаш да. Бул жерде акыл менен жана дүйнөдөгү эң сонун тажрыйба менен реформа жасаганга аракет жасаш керек. Бүгүн дагы ушул билим боюнча форум болгондо дагы жакшы сунуштар болду. Анткени дискриминация, жолсу ушул эле мындай сүйлөө, жолсу мындай окуу деп таңгулап атканы оор мезгилде. Бул дагы ошондой конфликттерге алып келет да. Ошон үчүн конфликттерди азайтыш үчүн дайыма акыйкатка жана билим менен ушул мыйзамдуулукка чакырышыбыз керек бар. Ушул кайра иликтен баштаганда бул иш боюнча былтыр мисалы ошол убактагы убактылуу өкмөттүн мүчөлөрү Атамбаевден баштап Исмаил Исаков, Кеңешбек Дүйшөбаев, Бектур Асанов, Бактыбек Алымбеков деген көп кишилер жолпу ошолорго карата күнөө коюлганда бул өз кызматынан кыянаттык менен пайдалануу дегенчи. Бирок булардын баарынын негизи келип эле ушул эмне себептен бул кишилерди күнөөлөө дегенде ушулардын баары келип эле Кадыржан Батыровдун өлкөдөн чыгып кетүүсү боюнча нерсеге байланып калганда муну бул жөнүндө ушул күнөө коюлган кишилер өздөрү да айтышты. Баардыгы эле келип акыр аягында ушул Кадыржан Батыровго байланып атат депчи. Жоопкерчилик боюнча ала турган болсок, кимдер жоопко тартылышы керек эле, жыйынтыгында кимдер тартылды? Азыркы күндө мындай ушуну негизи эле керекпи? Азыркы күнгө чейин ушул күнөөлүү эле ушуну камай эле дегенчи, бул кайрадан кайсы бир жараларды ырбатпайбы деген да суроо. Эми ошо жана сиз баштап атканда жакшы суроо бердиңиз, кандай сабактар болгон 10-жылдыкы депчи. Ошондо бизде айттык, баягы туңгуяктыкка алган сыр жана айтылбаган, ачыкка чыкпаган нерселер аябай бүгүнкү ишердин таасирин берип атат, жаман таасирин берип атат. Анткени ошол мезгилде эгерде 500-гө жакын адам өлсө, 100-гө жакын адам жоголсо, кан төгүлдү, биз өз көзүбүз менен көрүп аттык кандай болуп атканын. А жерде Ош шаарынын коменданты да болгон, же болбосо ошол эле генеральный прокурор болгон, ошол эле тиги Байболов мырза мына ошол интервью берип аткандай эксперттерге айткан, кайсы бөлмөдө укук коргоочунун тагдыры чечилген депчи. Анткени баары тең ушундай бир шашып жана кез, бирок алар билген да убактылуу өкмөт өздөрүнүн эме идеяларынчы жана каяка барышат жана эмне кылышат деген нерсени баары бири бирине айтып түшүнүшкөн. Бирок мен ошол мезгилде Атамбаев менен экс президент менен жолукканда, ал кезде ошол жогорку кеңештин, эски жогорку кеңештин бир башка жагында отуруптур. Анан мен эмне үчүн ушундай ыдырап атасыңар десем, барып сурабайсың, тетелер укпай атат. Анткени Бекназаров жана группасы башкача бөлүнүп кеткен. Ал ички да өзүнчө конфликттер башталганда ким болот президент, кандай болот деп. Бирок ошондо дагы Перизат түшүнүшүбүз керек, Орусиянын таасири жана Орусиянын менеджменти. Ал жөн эле 10-жыл болгон эмес, ал 7 апрелде башталган. Канча балабыз кырылды, ошондо 7 апрелди дагы жабыш керек болчу да, көрдүңүзбү? Аны ким ошондой 10-жылды июнду баштады? Бул дагы бири бири менен шайкеш келип атат да. Ошон үчүн бул жерде жалгыз гана 10-жыл эмес, 7 апрель 2010-жылы кандай революция болгон, ким жардам берген, эмне үчүн снайперлер башка жактан келген, ошол эле 10-жылы тиги Сулайман тоонун үстүндө дагы кармаганда дагы орус жарандарын эмне үчүн алар аткан, келишкен, анын баарын тең. Ошол эле эмне үчүн 4 ушундай бир качып аткан баягы Анжижан окуясында да анда да генеральный болуп турган Мырза Бекназаров эмне үчүн берилип кеткен, көрдүңбү? Ошол жерде толтура
құпия мындай бір сырлар бар да, анан мен бүгүн өлө албайбыз, азыр сот чечиш керек да, бул күнөлүү таржымалап бериш керек. Болгон маалымат топтолгон, ошон үчүн үч комиссиянын, ошол эле эксперттерден, ошол эле отчеттордун мынакей ошол 10 жылдык издеп иштешиптир, ошондо да рекомендациялар бар. Бирок бүгүнкүгө чейин ал иштер иштете албай атышат, анткени эгеменди сотчу. Бирок эгеменди чечимсиз биз айта албайбыз да, эч ким айта албайт бул күнөөлүү же бул күнөө. Бирок көргөн фактыларды айта алабыз, биз көргөнбүз, убактылуу өкмөттө да көргөнбүз, банктарды урдап атканда да көргөнбүз, банктар уурдалып атканда биз Роза Исакованы менен жолукканбыз, Чолпон Жакупова, мен Азиз Абдрасулова. Барып ишиңерде жашай бергиле, өзүңөрдүн ишиңер деп бизди ошентип кетирип салышкан. Ошол эле Текебаев менен жолуккан үчүн тиги ушул тиги Бакиевдин агасын дагы ушундай кордоп атасыңар, эч күнөөсү жок деп ар кандай фактылар бар. Бирок туура айтып моки күнөөлүү дей албайбыз, бирок мен үчүн мындай бир табышмакты болгон ушул жаңы конституция кабыл алганда бат батчы тиги 10 жылдан кийин, анда дагы жакшы мындай бир элге түшүндүрүп жана маңызын парламентаризмде беришкен эмес да. Ошол эле убактылуу өкмөт келгенде биз отчет чыгарганбыз. Эмне үчүн парламентский коррупция болуп атат, силер ушундай келдиңер деп атчет дагы бизге да чабуул болгон. Ошон үчүн биз ар бир кубулушта реформа жасаганда, бул жалгыз эле бир эле 5 чиновник эмес, бул деген өлкө да, жарандарыбыз да жакшы түшүнө алган жокпуз. Анан түшүнгөндөн кийин биз аябай өкүнүп атабыз, анткени ошол да келген чиновниктер программасына бир да айтып, анан ушундай акыйкатты алып келебиз 10 жылдан кийин, баары тең жакшы болот. Ошондо Аскаровдун тагдырын айтканда, эл аралык буунундагы ошол укук коргоочулардын статусу деген дагы өзүнчө кабыл алышкан да, аны добровольный иштеш керек да биздин өкмөт. Мына бүгүнкү ошол мыйзамдарда ушу журналисттерди, укук коргоочуларды мындай колдоочу бир дагы кыргыз өкмөтүнө жоопкерчилиги жок, анткени мыйзам ченемдечи. Жалаң ушундай бир репрессия да, эмне үчүн андай болот, анткени Россиядан башын чыгарып албай атабыз. Ушу ушундай бир давление болуп атат. Ошондой мыйзамдар точно Россиядакы да кабыл алатабыз. Анан бул деген туура эмес да. Ошон үчүн бул жерде ушу саясатта иштеп жана саясаттан кийин бийликке келген адамдар жакшы түшүнүш керек да, жарандык коом ким, саясатка келчү ким, политический саясий партия кандай жана жарандык коомдо журналисттердин миссиясы кандай деп. Чоң рахмат. Урматтуу көрүүчүлөр, биз бүгүн 2010 жылда 10 июнда Ош жана Жалал абад областтарында башталып бир канча күнгө созулган этникалык кагылышуу жөнүндө сөз кылдык. Эскерте кетүүчү нерсе, бул конфликттин жыйынтыгында расмий маалыматтар боюнча 446 киши каза болуп, 2000 ашуун киши жараталган. 15 киши азыркы күнгө чейин дайынсыз деп изделүүдө. Негизи бул окуялардан кыргыз бийлиги, азыркы бийлик кандай сабак алыш керек, кыргыз коому кандай сабак алыш керек, ушул жөнүндө сөз кылдык. Бул үчүн бизде конокто укук коргоочу, Бир Дүйнө Кыргызстан кыймылынын жетекчиси Төлөйхан Исмаилова болду. Келип бергениңизге чоң рахмат. Алып барган мен Перизат Сайтурхан, кийинки берүүлөрдөн көрүшкөнчө сак саламатта болуңуздар.